Учурда Ош шаарынын калкын тейлеп жаткан маршруттук каттамдардын айдоочулары жүргүнчү таш улагында көптөгөн эреже бузууларга жол берип келет. Биз бүгүн кичи автобус жана анын айдоочулары үчүн иштелип чыккан өкмөттүн токтомунда көрсөтүлгөн эрежелерге акцент жасайбыз. Демек, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2013 жылдын 23 сентябрындагы номер 519 токтому автоунаа транспорту менен жүргүнчүлөрдү ташуудагы уюштуруунун эрежелеринде көрсөтүлгөндөй ташуучуга коюлган негизги талаптар. Биринчи, жүргүнчүлөрдү коопсуз ташууну камсыздоо, экинчи, айдоочунун иш тажрыйбасы 4 жылдан кем эмес болуп, D категориясына ээ болсо. Үчүнчү, айдоочулардын рейс алдында күн сайын медициналык текшерүүнү, техникалык кароону камсыздоо. Төртүнчү, транспорт тартибин жана автобустун сыйымдуулук ченемдерин сактоо. Бешинчи, жүргүнчүлөрдү ташуу маданиятын жана сапатын камсыздоо. Алтынчы, маршруттук салондордун биринчи оруну инвалидтер жана кош бойлуулар үчүн бөлүнүү. Тагыраак айтканда, мүмкүнчүлүгү чектелгендер үчүн орундуктун жогору жагына атайын белги түрүндө жазылышы керек. Ал эми айдоочу жумушка чыгаар алдында өз иштеген ишкана менен түзүлгөн келишимдин негизинде төмөнкү эрежелерге баш ийгөө милдеттүү. Таңертең жумушка чыгаар алдында унаасын техникалык кароодон өткөрүү, айдоочу өзү медициналык кароодон өтүү. Эгерде айдоочу спирт ичимдигин ичкен болсо же кан басымы 140 ашса жумуштан автоматтуу түрдө 48 саатка четтетилет. Айдоочу жүдөгөн абалда медициналык кароодон өтүүгө келсе, нарколог тарабынан жумушка чыгуу үчүн жолдомо кагазы берилбейт. Учурда Ош шаардык муниципалдык автоунаа ишканасынын карамагындагы 2 троллейбус жана 2 автобус линиясы шаардын борбордук көчөлөрүн телесе, ал эми шаардын калган бөлүгүн 48 маршруттук линиясы жүргүнчүлөрүн телеп келет. Видео жаккан болсо лайк басыңыз, бөлүшкөндү унутпаңыз.